19 жаштагы Сапар Койташ айылындагы медресенин окуучусу. Сапар орто мектептин 9-чу классын бүтүрүп эле медресеге тапшырган. Мындай чечимин ал динге болгон кызыгуусу менен түшүндүрөт. Медреседе окуган 3 жылда ал арычылык кесибин үйрөнүп, азыр окуу жайдын ичинде бал чогултат экен. Биз азыр Койташтагы Аль-Фарух атындагы медреседе турабыз. Бул жердеги окуучулар диний илимдерден тышкары дагы арычылык кесибин дагы үйрөнүп атыптыр. Бул жерде көптөгөн инструмент, аспаптарды көрүп атам. Бир экөөнү түшүндүрүп берсең, эмне кылат? Мисалы үчүн, ногу менен эмне кылат? Бул менен биз арыларды белгилейбиз. Анткени арылардын жаштарын жана жашоо мөөнөтүн билишибиз керек. Анткени ары 2 жыл гана бал, эне ары 2 жыл гана бал берип, балды уюштуруп топтоого жардам берет. Андан кийин бал топтоосу токтойт. Кыпчыгыч менен кармагыч менен кармайбыз. Арылар чакпашы үчүн. Сиздер көрүп турган бул арычылыкка кийүүчү кийим. Анткени арынын уусу айткандай эле өтө уулуу жана таасирлүү адамга терс таасирин берет. Бул коргоонуу максатында кийебиз. Сиз дагы кийип алышыңыз керек, ары сизди чакпаш үчүн. Оо, мен арылардан корком, муну кийе берем, э? Оо, ошону кийип алсаңыз болот. Негизи кыргызда айтып коет эмеспи, жигитке жетимиш өнөр аздык кылат деп. Мына ошентип бүгүн дагы бир өнөрдү үйрөнгөн жатабыз. Канчалык аралыкта гүлдөрдү бал топтошот арылар? Арылар балды 3-4 километр радиуста топтойт. Анткени арылар алдын ала биринчиси разведчик болгон, бирөөсү барып кайсы жерде гүл бар, кайсыл жерде жакшы гүлү таттуу ошол жерлерди билип келет. Андан кийин бал топтоочу арылар жумушка киришет. Кантип айтып берет тигилер кайерде бар? Алар айтып беришин бийе аркылуу айтып берет. Өздөрүн тегеренип, бийлеп ошентип түшүндүрүп берет башка арыларга. Ана эми биз азыр бир балчелекти ачып берсек, негизинен муну ачарда түтөткүч менен түтөтүп алуу керек. Ал эми бизде убакыт кыска болгон себептүү биз түтөтпөй эле ачабыз. Могу жабылгандары булар закрытый расплод деп коет. Булар уже ичинде личинка таштап жабылгандары. Ал эми булар жабылып элек. Жаңы арылар чыгат. Мен медресеге окуган максатым, мен өз динимди изилдеп билүүнү чечтим. Анткени дегенде азыр деген диндеги бөлүкчөлөр көп болгон себепти жана терроризм ошондой өнүгүп аткан себепти, эгерде биз өзүбүздүн динибизди жакшы билбесек, анда ар түрлүү адашуу алдоолорго дуушар болобуз. Динден тышкарда бир кесип керек эмеспи? Анан бул кесипти үйрөнгөнүңө мындай жактыбы, кесип жактыбы? Ооба, бул арычылык мага кесиби абдан жакты. Анткени дегенде азыр Кыргызстанда балчылык, арычылык өнүгүп жатат жана дүйнөнүн ар түрлүү түргүн бурчунан ушу Кыргызстандын балына кызыккандар көп. Арабтар жана чет өлкөлүктөр Кыргызстандын бал таза жана күчтүү деп абдан кызыгышат. Ошол себептүү мен арчылыкка тандадым. Ал эми бул Жаңы Жер айылындагы Равза медресеси. Анда 50 чукул кыз диний билим алат. 2015 жылы АВЭП фонду АКШ элчилигинин жардамы менен бул медресеге да тигүүчүлүк курсун киргизген. Андан бери медресе долбоорду токтотпой кыздарга ушул күнгө чейин тигүүчүлүк чеберчилигин үйрөтүп келет. Мен бул эки жакты тең алып кетүү, бул адам өзү кааласа эгер кыйын болбойт. А эгерде каалоосу болбосо, бирөө мажбурласа бул кыйын болот. Ошон үчүн өзүм каалаган үчүн эки жакты тең алып кеттим. Мен медресени бүткөндөн кийин швеяга киргенден эле уже швея кесибин алгым келди. Себеп бул швеяга киргенде кызыгуум күн сайын арта түшөт экен. Ошон үчүн швея кесибин алгым келет. Кыздарга абдан удобный экен. Мисалы үчүн кыздар медреседе дин менен эле чектелбестен бир кесип алып чыгып атышат бул жерде. Бир кесиптин ээси болуп атышат. Анан кыздар башта такай заказ берип
киімдерін тиіп тұрған болса, азыр өздері тиіп алып атышат. Тігіншіліктен басқа бұл басқа деле кесіптерге қызыған, мысалы үшін қотормашы, жолбасы, врач. Мунира медреседен алған көлігімінен ал қиялданғандай қотормочу же мұғалим болып іштей албайды. Медресені бүтіргендігі жөніндегі көлікті мамлекет таң алғандықтан ұшындай жанды оч кесіпті үйретуігі шарт түсші долборға мұқтаждық жаралды дейді. Азет фондының координаторы Нарымбек Қыдырғычев. Біз көріп тұрыз, шы дейін оқы жайларда медреселердің саны көп, азықы бүгін күнді дейін тарана тартылған жастар көп етті, ошы себептен. Бұлар діни білімімелі алып чектеліп қалып, банан мұндай мамлекет таңы тұрған диплом, сертификат ала алып ағылысады бұл бір жағы. Екіншіден ұшыл, бұлар діни білімі тарауынан алған диплом имамшылыққа жанағы. Анан андан қалғаны бүт ұшыл медреселерді қайра мұғалім болып іштегенге тұра келіп, башқа жаққа жарау етті бұл алған дипломдары. Ошол себептен біз баяу изилдеп көрі ұшыл көй-көй қатары тап, анан ұшыл діни білімменен қатары ұшыл медресе жаштарында біз кесіп беруіні шешкенбіз. Ошол себептен біз мұны 2013 жылы жазып долборды. Мұны 2014 жылы ұшы қолдауға алынып, 2014 жылдан бүгін күнге шейін ұшыл медреселерді іштеп келеді ауыз. Діни оқу жай қатары сыпатталғанменен мамлекет таныған медреселер муфтияттың көзөмөлінде тұрады. Алардың оқыту программасын алымдар кеңеші бекітеді. Қырғызстанның муфтинен орынбасары Акимжан Эргешевтің пікірінде мамлекет медреселерді таңдаған жарандардың білім алу оқуын мыйзамдаштырбай келгені бара-бара чоң көйгөй жаратышы мүмкін. Мамлекет егер де адамдарға дин тутуу эркиндигин берсе, анда алардын дин муктаждыгын камсыздап берүүгө дагы милдеттүү болчу. Көйгөй бұл жерде білім іздеп атқандар менен білім беріп атқандар да емес. Білім іздегендер менен білім беріп атқандар да бұл бірі-біріндегі болған мұқтаждықты чечу менен алек. Айбирок мамлекет мына ошол дин талабында, жосо дин сабаттуулугун жоюудагы болған мыйзамдық базаны чечиш керек болчу. Бүгінкі күндегі талапқа ылайық біздің кадрлық составтағы жетиштүү табылат. Мен ойлайм, мындан да оору, егер де уақытты біз мындан дағы чойып бара берсек, бұл көйгөй мындан да чоңойот. Учурда Кыргыз Республикасынын дин тутуу эркиндиги жана диний уюмдар боюнча мыйзамына жараша медреселер окуу жай эмес, диний уюм макамына гана ээ. Мамлекеттик дин комиссиясынын өкүлү Эсенгелди Жумакуновдун айтымында, учурда медреселерге да илим жана билим берүү министрлиги тарабынан лицензия берүү жобосу иштелип чыгууда. Медреселердин макамын жогорулатуу, мамлекеттик деңгээлге стандартка жеткирүү боюнча азыркы учурда иш-чаралар жүргүзүлүп жатат. Бул боюнча атайын ушул медреселерди стандартташтыруу жана алардын санын оптималдаштыруу боюнча атайын комиссия түзүлгөн. Алар иштеп, буга тиешелүү мамлекеттик мекемелердин өкүлдөрү кирип, ведомстволор аралык комиссия иштеп, ушул жылдын аягына чейин жобо иштелип чыгат да. Ошонун негизинде медреселердин билим берүүсүндө диний билим берүү менен бирге эле светтик предметтерди киргизүү каралат. Мына ошонун негизинде медресенин окуучулары диний билим менен бирге эле светтик билим алып, анын негизинде ошол алган дипломунун негизинде жогорку окуу жайларга окуганга укук алышат. Аталган жобо Кыргызстандын мамлекеттик дин комиссиясы тарабынан 2018 жылдын аягында даяр болот. Учурда өлкөдө 103 медресе бар. Алардын 87 толугу менен ишмердүүлүгүн улантууда. Ар бир медреседе 50-дөн 150-гө чейин окуучу билим алат. Мамлекеттин мыйзамдарына ылайык медреселерге 9-чу класстан жогорку окуучулар гана кабыл алынат. Касым Рахманкулов, Дауран Игамбердиев, Азаттык, Бишкек.